Кайтадан эле силер менен Эйнекен чарбасынын жетекчиси мен, Айбек Сапарбеков. Бул буга чейин дагы башка талаадан биз тартып жана ошол жерден көрсөтүп өткөнбүз. Казакстан 10 сортундагы буудай, экинчи репродукция. Мына бул болсо күздүк бул дагы. Бирок чыгышын караңыздарчы, чыгышын, мына дандарын, башын караңыз, баш алгандарды, баш алган, мына сабагын, сабагы да толуккан, мына жалбырактар бүт, эч кандай оору сыркоо жок буларда. Быйылкы жыл өтө түшүмдүү жана өтө мол боло турган жылда. Кудайым буюрса, жаратылыштын апат кырсыктарынан Аллах Таалам сактасын, мөндүрдөн сактасын. Кудайым буюрса, быйыл күзүндө биздин дыйкандар, талаа ээлери жакшы бир түшүмүн жыйнап ала турган бир шарттар түзүп берсе, Кудайым буюрса, түшүм мол болот. Баардыгыңарга тең токчулук, аманчылык.